Саламатсыздарбы, Кыргызстандын элим! Бүгүнкү 23-сентябрь кыргыз тил майрамы менен чын жүрөгүмдөн баардыгыңыздарды куттуктайм. Төмөндөгү сөздөрүм меники болгон ырымды жалпыңыздарга белек кылмакчымын. «Тилим менин» деген ырым. Тилим менин Ысык Көлүм чалкыган, тилим менин жайлоо гүлү балкыган. Ойлойм, ойнойм, жыргайм дагы күлөмүн, тилим менен туйлайм дагы талпынам. Тилим менин Ала Тоом аркайган, тилим менин кең өзөнүм жайкалган. Кылым кечип, эне сайдан кут ташыйт, тилим мага мурас калган Алтайдан. Тилим менин көргөн түшүм, тилегим, тилим менин минди жыккан билегим. Тынбай иште, үйрөн, алга жыл десе, тилим менден жан сурайт деп билемин. Тилим менин кенчим, казынам, байлыгым, тилим менин ырым, күүм, кайрыгым. Зымырыктап ай ааламга жол ачып, тилим мени жетелеген кайыгым. Тилим менин көнөрбөгөн мурасым, тилим менин Барсбек, кыргыз Манасым. Баласагун Барскани деп из сүрүп, тилим менде өз бийлигин уласын, тилим менде өз бийлигин уласын.